Азаттыктын редакциясына Golden Life же болбосо Алтын Жашоо аттуу маркетинг уюмуна алдандык деп бир канча адам кайрылды. Көбү пенсионер же майып адамдар. Алардын бири пенсия жашындагы Токтокан Жумабаева. Айтымында аталган маркетинг торчосу ай сайын 10 килограммдан азык түлүк беребиз деген шылтоо менен 3200 сомдон чогултуп алган. Башында айткан да 10 кило продукт беребиз, аркаңыздан 3-4 киши жазылсаңыз 300 аласыз деп. Киргиздик, анан акырда болбой 6 килога түштү, 6 килограммдан дисконтный картага түштү. Азыр картасы иштебейт экен эч жерде, магазинде иштеке бербей атат. Же 3200 сомдон, же 10 килдик азыктан жок талаада калгандар четтен чыгат. Бул уюмга өлкөнүн булуң бурчунан да алдангандар арбын. Марина Становага алгач уюмдун өкүлдөрү биз Роза Отунбаева менен чогуу иштешебиз деп ишендиришкен экен. Бизге катышкыла Роза Отунбаеванын кырылуусу, Роза Отунбаева жетектеген ушул эме компанияны бизге деп Кыргызстанга ушундай жардам кылып атабыз деген да. Продукты ай сайын 10 килодан продукты берип турабыз. Анан кийин ал регистрациясына 3200 сом бергиле деген. Биз аталган уюмдун кеңсесине барганыбызда кезек күткөн 10 ашык адамды көрдүк. Алар да уюм жетекчилерине нааразылык билдиришти. Деген менен Golden Life'тын жетекчиси элди алдабай эле тескерисинче жарды жалчыга жардам берип жатканын айтууда. Уюм жетекчиси Зульфия Аюпова. Ар адам өзүнүн приглашениясын айлык алат. Мен сизди алып келсем, мага компания 300 сом ошол айлыгынан мага бөлүп берет. А 5 киши жазылса 2 айдын ичинде, анда 1 жыл иштеке кылбай, иштеке сатпай эле, иштеке кылбай эле, бады мады деген башка компанияларга окшош бизде жок. Косметика деген бизде жок. Биз өзүбүз эле ошол бир бирибизге жардам берип коюп эле ошол акчаны чёрный касса сыяктуу болуп эле 300 сомдон 300 сомдон бөлүнүп берилет ар бир адамга. Зульфия айым баары мыйзам чегинде дегени менен расмий документ катары жоопкерчилиги чектелген коомдун жана коомдук бирикменин гана күбөлүгүн көрсөтө алды. Маркетинг торчосу же каржы пирамидасы катары тиешелүү мекемелерден уруксат кагазын көрсөтө алган жок. Ии баса уюм мүчөлөрү азык түлүк таратып жатып, мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев да аларды колдоорун айтышкан экен. Биз да кеңседе илинип турган өлкө башчысынын сүрөтүн көрүп, анын кандай тиешеси бар экенине кызыктык. Это уважение к президенту компании. В каждой компании, любой организацияда уважение должно быть к президенту страны. И мы уважаем нашего президента. На выборах, если потребуются голоса, мы пойдем только за него, больше ни за кого другого. Ал арада экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы Golden Life'ка нааразылар арыз жазганда гана аталган уюм текшерүүгө алынаарын билдирди. Мекеменин маалымат катчысы Азамат Шейшеев буларга токтолду. Текшеребиз эми мисалы ошолордун ичинен же мисалы коллективный кылып туруп жеке бирөө арызданса ушундай мага алдамчылык жол менен ушинтип акчамды алды эле анан кайра бербейт атайм. Ортодон баягы эме да булар келишим да булардын өзүнчөчү. Анан ошентип арыз жазыш керек. Кыргызстанда Golden Life сыяктуу кайрымдуулукка жамынып карапайым элден акча чогулткан уюмдар четтен чыгат. Алар коомдук бирикме катары юстиция министрлигинен каттоодон өтүп алгандыктан тиешелүү кызматтар арызсыз текшерүүгө батынбай келишет. Улан Негизбаев, Азаттык, Бишкек.